Балдар бар, ай, бар, үйүңө кир. Ушуну да айта албай калды участковыйлар. Каякта калды демократия деп калдык. Андай эмес бул жерде. Урматтуу жамаат, балдарыбызды карасак, тарбия берсек, кани, эртең 25-май. 25-май акыркы коңгуроо күнү, балаңдын акыркы күнүнө айланып кетти, авария болуп өлүп кетип атат. Акыркы коңгуроо, акыркы саатына айланып кетти акыркы коңгуроо. Биз ошону минбесин, чыкпасын балаң, карап кой десе, анда каякта адам? Саясатка аралашпа, саясат динге аралашпа. Андай эмес, аталар. Туура түшүнүңүздөр, аталар. Эй, саясат динге аралашпа, дин саясат мамлекеттин ишиби? Дин бул мамлекеттеби? Анда мамлекет динге аралашпа, дин мамлекетке. Мындай нерсе болбойт, аталар. Ошондуктан туура түшүнүңүздөр. Баягыда аксакалдын бирөөсүнө келип, ата, карып калыпсыз. Төрдө отуруң эми, кыйналбаң, өзүңүздү кыйнабаң десе, ата ушул сөздү айтты. Балам, километрге чуркап аткан спортсмен кросско чуркады. Финишке жакындап атканда чуркаба болду. Финишке жакындап калдың, чуркабай эле кое бер десе, чуркабай коебу? Жок, балам, тескерисинче, спортсмен финишке жакындаган сайын аябай катуу чуркайт, балам. Мен да өмүрүмдүн финишине жакындап атканда, мени тоспой туруп, мен дагы да элге кызмат кылып калайын, чуркап калайын деп атат. Урматтуу ата аналар, акты ак, караны кара деп сүйлөгөн кишини аксакал дейт. Жөн эле сакалына ак түшкөн кишини аксакал дебейт, эгерде ал акыйкатты айтпаса. Акты ак, караны кара деген кишини аксакал дейт. Жөн эле сакалына ак түшкөн киши акыйкатты айтпаса, аны жөн эле бир карыя, жөн эле бир абышка, жөн эле бир чал деп айтат. Бүгүн аксакалдар кадыр баркка отуруп, акыл нар, таалим, тарбия, адеп ахлакты сүйлөй турган даражада аксакалдык вазифабызды аткара албай атабыз. Улуу муун, белиңерди бекем байлагыла. Улуу муун, бизге чейин аталарыбыз могу мекенди кандай аманат алып келсе, биз ана ойноп аткан балдарыбызга ошол аманатты берели. Урматтуу аталар, вазифабыз чоң, милдетибиз чоң, аткара турган ишибиз чоң. Кечээки болгон мана Тажикстандын террористтеринин кылган иши менен жүрөктүн жарасы бүтө элек учурда жөнөкөй айылдын бириккен менен кыркыбыз, ыркыбыз бирикпей отурабыз мына. Сен мыняк, сен мыняк, сен каяктан келдиң, сен тияктан келдиң, сен кайсы урусуң? Кыргызбыз акыры. Урматтуу жамаат, күйгөнүмөн айтып атам. Ана жерден жуманы окуп, азыр ана беш жакындар өлгөн үй бүлөгө кирип, элдин аманатын берип коюп кетишим керек эле. Кете албадым, чыдабадым, туура түшүнүңүздөр. Аталар, бир мекен, мекенге кызмат кылам деген Ала Тоо айылдан башталат. Мекениме кызмат кылыш үчүн депутат болуп ак үйгө отуруш шарт эмес. Мына жерден кызмат кыла бериңиздер, баланын тарбиясы менен машыгып, мугалимге, башкага, ай, мектепте мугалимдерди кол бутун кишендеп байлап бүттүк, чындап айтайын. Бир мугалимди катуу сүйлөтө албай койдук балдарыбызга. Тилекке каршы, айылдагы мектептерде баардыгын ашып кетсе бир уру же эки урунун балдарыбыз бардыбыз, ашып кетсе. Бири бирибизди тааныйбыз, короңдо эмне бар, баардыгын билесиңер. Ошондой болуп, ачар качар болуп дагы кечээ мына арабызда өлгөн адамдардан сабак алып, чек арада жашаган эл кечеги окуядан кийин биримдик дагы күчөш керек болчу. Бирок тилекке каршы андай болбой атат да. Урматтуу аталар,